Борбордук шайлоо комиссияларды уюштуруу жана өткөрүү боюнча кесипкөйлөр бүткүл дүйнөлүк шайлоолор күнүн белгилөө аркылуу адамдардын көңүлүн, жарандардын шайлоо укуктарын камсыздоого жана шайлоо процесстерин эң кеңири мааниде өркүндөтүү көйгөйлөрүнө бурууну максат кылышкан. Ошондой эле коомчулуктун аң сезимине демократиялаштыруу процессинин кайталанбастыгын бекитүү, коомчулукту шайлоо процессиндеги жетишкендиктер менен кабардар кылуу, жаш шайлоочуларда демократиялык баалуулуктарды жана жактоочулукту калыптандыруу болуп эсептелет. Демократиянын орнолушуна ошо кандай мааниси бар экен шайлоонун, шайлоо кандай болуш керек, ачык айкын жана шайлоого катышууга укугу бар жарандардын ошол мүмкүнчүлүгүн ишке ашыруу, жүзөгө ашырууга кандай шарттар түзүлүп атканын, мамлекет тарабынан кандай иштер жүргүзүлүп атканын, жаштарга болгон окуу тренингтердин, азыркы бүгүнкү оюндардын аркасы менен мына сиздер аркылуу дагы жалпы жарандарыбызга ошо маалымат жеткирүү.